Ыркалай тарткан тоолордон кылайып гана таңдаң күн чыгып, кызарып гана кечте күн батат. Таалайды көргөн Ала Тоо дабышын бербей тим жатат. Кысыдып батпай кеткенде кызыл тил гана кантип тим жатат? Бир сыры гана мындаң бар чыдап, бийиктен гана мөңгү жалтырап, таштардын тамган жашындай тарыхы гана элдин оң айтылат. Буйдалбай чап деп жаштардын бууданын гана да мезгил камчылап, эт жүрөк тилген эрк бербей эзилип канаң ичтен жанчылат. Айтарың болсоң айткын деп алдыма гана суроо тартылат. Артың жар туман, тушуңдан алдастап турган учурда калкым, акындын сөзү бар чыгат. Бир жагын карап ойлонсок, калкым, азаттык алдык, жетилдик. А бир жагын карап толгонсок, адаштык гана, тоздук, кетилдик. Биринде сойлоп боор токтоп, биринде бийик секирдик. Басымдык кээде жалтактап, баш бербей гана кээден эсирдик. Эй, каадалуу болдук, кай бирде калбырдай гана болуп тешилдик. Бирде короздай коомго кыйкырып, бирде колтукка кирип бекиндик. Антсе да бийлик жылайлап, ан сайын тунбайт ылайлап. Чиркин, абийирди кайда кетирдик? Табият гана турат кен турат, таштары гана алтын жер турат. Тайгакта тамтуң баса албай, тагдыры гана таталоо эл турат. Азыр партия сайын мыктылар тим эле папкесин чаап чыкчулар көрүнбөй, бирок 5 жыл чаң ошо көйгөйүн гана элдин укчулар. Ал эми саясат деген сахнада саналуу гана мурда ойноду. Демөөрчүлөрү чет элден, дегени сөзүм мекенден дегеле гана тынбай тооздору. Башкы ролдорго жабышып, башкага береңе койбоду. Алар өздөрүн сүйүп калышкан, өмүрү гана тайган намыстан. Калкым, өзгөнү качан ойлодуң? Керексиз кезде тебишип, керектүү гана кезде келишип, чогулган гана беттер чыгышты. Өткөрүп койгон немедей өктөм сүйлөп, эл журтка догурган беттер чыгышты. Электрдин эңшерип, кайраң эл жегенге теңшерик тогурган гана беттер чыгышты. Эки жакка каргыган, эл дүрбөсө дарбыган, кээ бир адашкан беттер чыгышты. Акталбай туруп өкүмү, Арчылбай туруп көчүгү бараткан гана беттер чыгышты. Канга жуулуп кызарбай, арга жуулуп агарбай, жадаткан гана беттер чыгышты. Жаркысын гана десең, келечек калкым, жаштардын шагы сынбасын, жакшырсын десең, өлкөбүз жаштардын демин суубасын. Эскилер деле билгендир, экинчи ирет жаш болуп эмиң эл үчүн тике турбасын. Мына биз эл аралап жүрөбүз, эл менен кошо күлөбүз, эл кой күйсө кошоңо күйөбүз. Эл ичин тегиз аралап эчен кептиң о билебиз. Убада менен тойгузуп, жел сөзү менен алдаган жалганчы дешет чоңдорду. Абийирин мансап алмашкан, ак эмес тили чаң баскан алдамчы гана дешет чоңдордой. Кулкуну кузгун окшогон, куйругун булгап боктогон кургурлар дешет чоңдорду. Биздерге күйбөйт бири деп, биринин башын бири жеп, бир кудайдын өзү эле койчуң ургурдара дешет чоңдордун. Калк ишенип шайлашкан, катырабыз баарын деп, калп сөздөр менен жайлашкан. Каалаганына жеткенде кайра кара көзүм май баскан бетсиздер гана дешет чоңдорду. Эл ишенип шайлашкан, эптүү сөз менен жайлашкан, эңсегенине жеткенде эки көзүм май баскан эссиздер гана дешет чоңдорду. Мугалим менен медиктин он алганым бир аймап, ормоюп кымбат жибайдап, оңбогур гана дешет чоңдорду. Сайраган менен тилдеде сапатсыз иши билгене койчу болбогур дешет чоңдорду. Келишсе кайраң алдыга, бергенин сөзсүз алабыз. Шайлоого барсак барабыз, барбасак үйдө калабыз. Азыр эрктүү болуп калдык дейт. Мурдагыдай алданбай, мушташ чыгып жаатташып, мурду башы кандалбай, эстүү болуп калдык дейт. Кимиси келсе сүйлөшүп, кичине жерден үндөшүп, эптүү гана болуп калдык дейт. Мен көндүрөм баарын деп, жашы менен карын деп, ушинтип кептүү болуп калдык дейт. Бирок ой дүйнөбүз ушинтип кайда кетип баратат? Октоос бербей ойт берген жайга кетип баратат. Оң жолго туура түшө албай айла кетип баратат. Ишенгендер суу кагып сайда кетип баратат. Илгериң үмүт кылбасак, иштүктүү алга жылбасак, илкип баскан өлкөбүз калкым жарга кетип баратат. Түйшүккө малынтып, азыр көрүнгөнгө жалынтып, кокологон алптарга кол кушуртуп багынтып, кенемтеңди кемитип, кенен жериңе тарылтып, көз көрүнө кул кылып, көздөрдүн гана жашын агылтып, бүтүнүңдү бүлүнтүп, бүлөсүн багам дегенде бүт дүйнөгөңө жүгүртүп, колтугубуздун ачылтып, корсулдаган ал өпкө коңшуларга басынтып, Карынды гана кимдер ачырды, карызга гана кимдер батырды? Арсыздар арды кеп кылып, акысын элдин жеп тынып, ар намыстың сапырды. Ааламды билген кезинде, эй, аттың ай, көлдүн эли басындың. Жан жагыбыз күбүлүп, жарга айланып баратат. Тоолорубуз күбүлүп, сайга айланып баратат. Калдалактап замана кайда айланып баратат? Калыс, адил бүтүм жок. Кара жанды күн түнү карчурган менен күчүң жок. Мазгини чаккан маанисиз маска айландың, саясат. Сайраган тили кош ооздой, саналуу беттер бошотпой, эң ошо сазга айланды саясат. Тазаны гана тазаң деп айтат, тамыры бузук нени айтат? Жакшыны жакшы деп айтат, жакшырабың өлкөбүз. Бир айтса, жаңы муундуну дем айтат. Кемчилик быкшып үйүлдү, келечек канаң эртең нени айтат? 25 жылдан бери карай жыртыгыбыз жамалбай, жырткычтарды таба албай, жыргап жүрсө камалбай деп жыйылган канаң ар бир эл айтат. Бирок катарда кандидаттар бар, катырдык гана баарын деп айтат. Калкыбыз билбейт дешеби кай бирлери, кечеги калбырын гана сүйрөп келе айтат. Уйгырлар гана жатат жатат, оюлбай гана тала түз жатат. Өндүрүш жылбай өлкөдө өзөгүбүздү сыздатат. Минтип кайтканда үмүт, ишеним кайдыгерлик күч алат. Ынтымак кетсе коомдон, ырксыздык отуңо тутанат. Көрүнө бизди тепсе де, жанагы көрө албастык ой ит адат. Ырксыздык менен ошону, эй, ылайга эмес, арчышка жөн гана ыргытыш керек ушалабы. Эми таңдаган гана жолдон жаңылбай, табасы гана болбой душмандын. Манастын элин кор кылбо, биздин максаты Кыргызстандын. Ар бири аруу милдетте, буйрусаң, акташы гана Кыргызстандын. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, врач стоматолог Элдияр Жапаров стоматологиялык кызматтардын төмөнкүлөрүн сунуштайт: брекет, имплант, протез, тиш салуу, тиш алуу жана башка баардык түрлөрүн сунуштайт. Жогорку сапатта эң мыкты жана ишенимдүү кызмат көрсөтөт. Биздин дарек: метро Новослободская, улица Чаянова, 18А, метродон 5 мүнөттүк жол. Байланыш телефондору: +7 926 694 94 71. Эскертүү: брекет коюу арзандатуу менен 15 000 рубль. Кече кадалган жерден каналган кабылдан болуп жаралган. Атын тартпасаң алаңдан, башын тартпаса бараңдан. Душманынан бой бербей, туюктан жолдуң табалган. Күнүгө күлкүң жаңырып. Күйүтсүз көңүлдөй агарган күлбөтүң артканаң элелек. Күн чыгыш менен күн батыш күзгү кылыбек караңган. Бүгүнкү күнүң башыңа бүркөлдү булутой карарган. Камгактай болдуга багытсыз калтактаган шамалдан. Өлбө, бир жаным, эй, өлбө деп өлкөбүз болдуң ай араңжан. Ак үйүң турат томсоруп, арылдаң албай жамандан. Биз арыстандай болдук ок тийип, бүгүн ары жога чөгө таланган. Тигим мансапка масе чоңдоруң Манастан албай үлгүнү. Маңкурттун болдуң бир түрү чалагайың, чалкечтер чачып бир бүттүң мүлкүңү. Жергемдин ойдо деп бири жок, жегендин ойлойт күн түнү. Чогулуп жешилбе кызматтан чорутаман элдин сыздаткан. Бүгүн чоңдордун курсун шүйкүнүн. Алар тайыздаттың тереңди, тарытыштың кененди. Булкуп жулкуп жегенден буларга кимдер теңелди? Көрбөйт таң, укпайт көйгөйдү, көздөрүн чукуба көк карган. Кулагың кузгун жегенби, каада салт кылып алышты. Өз башымдан башкасы өлүп кетсин дегенде, арсыздар кармаба байракты, азапкан элдин байлашты. Жети кабатың ак үйгө жемкорлор барып жайгашты. Алты атасың дүйнөдөн ачкадан өлгөн немедей акчагаң арынай алмашты. Акташып атаңың арбакты сөйлөтүң адам өз иттер сөөк салып берген элдерге. Арман эй, сөөк жаткан жерди кармапты. Сындырып шумкары чалгынын, сыздаттың элдин бардыгын. Өй жүзүндө турабыз өкүнүч, армана кайгынын. Өтүк менен тээп жүрүп өлкөбүздүн байлыгын, өгөйлөнүп өз жерде өмүрдүн сүрдүк жардынын. Тоодон өйдөн салып берип толтурдук жаттына сандыгын. Убайга түшкөн элимдин укчу жан жок зар муңун. Жер жутуп кеткире жемкорлор, жердин да жедиң ой арбынын. Ишим ак деген чоңдоруң ичип жатат дагы эле чиркин ит аяктын калдыгын. Анан жаныга болом тирөө деп, жараткан болсун күбө деп, жалпыга берген шерти бар. Антты бузуп шерт таттап, арбактан коркпосо эрки бар. Акылдан жыйган мүлкү жок, акчадан жыйган кенчи бар. Өлсө да көрдөң жөн жатпай, булар кепинин жечүү кейпи бар. Арман кейишти тартып көптөгөн кем болдук кыргыз ой өзгөдөн. Түркүк. Болору бектердин түрлөрүн көрүп, аң өрттөнөм көсөмдөрүмө. Курусун көк тыйындыңа, көксөгөн жүзү караңа, чоңдордон жүрөккө түштүң. А кара тага 100 жолу жуусаң, эй, өчпөгөн кыйын турмуша зарынан кыйыр жок тураң адамга. Кыргыздын бутуңа жетпеген ач курсактын айынан ашуу жок кыргыз ой өтпөгөн сөзүнүн таппай дайынын өзүнүн төккөн кадырын эчендер жүрөт бийликте. Эс акылың, эй, өспөгөн. Нааразы болсоң жашоого, Памирди көздөй, көч деген. Ооганстан элеңе калды эле. О, бүгүн шорду кыргыз көчпөгөн. Күнөөсү кыргыз мекенден күмүш кетип, кум калды, күлкү кетип, ай, кум калды. Ак калпак элимең ишенген ак үйдүн ичиңе булганды уу тырмактар зарбынан убайган журтум чулганды. Уурунун жолуң ачылып, улуу тоолор, ай, уурдалды. Арыстан Манасың урпагы ар намыстан, ай, кургалды. Жогорку жакаң өткөрбөй эми жотосунан, эй, урганды. Өзүң эле келчиң, эр кыргыз, биргең өзгөртөйлүбүң айгырдалды. Өзүң эле келчиң, эр кыргыз, биргең өзгөртөлүчү кырдалды. Айтпаймын ганаң акыл элиме, антсе да кулак түргүлө армандан чыккан кебиме. Үйрөтпөйм акыл элиме, үмүтүм кулак түрсө дейм бир аз үшкүрүп айткан кебиме. Чындыгы болсо сөзүмдүн, чын кубат болсун элиме. Дегениң ырас, уулум, деп дем кошсун калкым демиме. Жалганы болсо сөзүмдүн, дөдүрөгөн бир ырчы жөн эле дөрүгөн экен дегиле. Кыргызым гана, кыргызым болгону, кыргыз атка конгону, телегейи тең болгон, теңир деген эл болгон, балдары баатыр шер болгон, бар пейили кең болгон, ордосу көркөм гүл болгон, ойроткон аты түң болгон, санжыргасы сан болгон, санаасы баштан аз болгон, кадырың артык зор болгон, касташканы кор болгон, багынан баркы зор болгон, баардык ишиң оң болгон, жортуунда жолу шыр болгон, жомогу санаттыр болгон, казатта жолу шыр болгон, чиркин казалы санаттыр болгон, жайыттары бир болгон, жаатташкан анда ким болгон, өрүштөрү бир болгон, өз өзүнчө ким болгон, жабагысы мингисиз, жардыбайы белгисиз, кунантайы мингисиз, кулу бийи белгисиз. Аралаш айыл кончу экен, адилеттүү эл башың айтканындай болчу экен, канатташ айыл кончу экен, касиеттүү карысы кандай айтса болчу экен. Калк башынын ишинен, эй, ал кезде калк көңүлү тойчу экен. Тогуздап гана малын айдашып, тоосун бирге жайлашып, алты сан малын айдашып, адырын бирге жайлашып, ынтымагың адаты дилде болгон эмеспи? Ырыскысы, насиби бирге болгондой эмеспи? Үлүшү бирге, үй бөлөк, мүлдө болгон эмеспи? Карасаң, азыр андай жок, аттын калааны тургай элетти. Бизге бабалардан, ай, не калды? Макал, санат бир калды, Манас айткан тил калды, каада салты бир калды, казал айткан тил калды, кара кечте гүл калды, кадырын айткан күн калды. Жамандын буту баспаган жайкалган нечен төр калды, арамдын буту кечпеген айдыңы чалкар көл калды. Жазы менен күзү бар, жаннаттан артык жүзү бар, кышы менен жайы бар, кызыктуунун баары бар, кымбатыдан артык жер калды. Анда жерибиз дагы үлгелең, элибиз дагы үлгеле. Жан багаарга жай издеп, кыргыз жат элде качан жүрдү эле? Дүйнө кайран биздин бабалар санаганың сары пул тыйын болсун дебеген, сана түшүп башыңа кыйын болсун дебеген, ойлогонуң 10 күндүк буюм болсун дебеген, оомат кетип башыңдан кыйын болсун дебеген, саксаң дагы батыштын бийиң болсун дебеген, сандырагың алардын ырың болсун дебеген, үрөйүңдү учуруп, үргөн итин тукуруп, үстүңөрдөн башкалар кыйын болсун дебеген. Азыр өзгөнүң өздөн жогору койгондугун билбейсиң, өзөгүңдү митедей соргондугун билбейсиң, өз жериңде мусапыр катүгүн болгондугун, эй, билбейсиң. Санжырагана санат кетти, сапаты тайып сын кетти, жалганы калып чын кетти, жамагы калып ыр кетти, кадыры тайып барып кетти, кайран элден нарып кетти. Жарчылар жалган сүйлөдү, жалпынын зарын билбеди, төрөлөр төрдү булгады, төбөлдөр элден уурдады. Кысыр эмден май кетти, кыйындардан шай кетти, кыргызыңдан жай кетти. Жаттан карыз көп алды, жангештилер жеп алды, бөлөктөн карыз көп алды, бөрүлөр бөлүп жеп алды. Эми жаттан алган карызга жарыдык деп айтабыз, жакшылап аны түшүнбөй, жашообуз жыргал болду деп жаркылдап жүрбүз канчабыз. Башканын кылган кайрына байыдык деп айтабыз, машине минип там салып марыдык деп айтабыз. Мекенди коюп күрөөгө менчиктеген дүйнөнүн эли мээнетине бир күн, эй, тартабыз. Азыр башчылар элдин баштабай, бар милдетин актабай, чокчоңдоп турат алсызга, чоңдоруңа деп сактабай. Ойрондору кутурдуң, ойлободу кусурду, эл башылар эсирдиң, эстебеди кесирди. Чечилчүң иштер сот менен чечилип келдиң ок менен, өйдө жактан ары кетти, өкмөттөн ал кетти. Өз дегенибиздин колунан, өз жерибиздин боорунан, ой, ошо өмүрлөр өчүп кан кетти. Ошоң үйөрлөнгөн дүнүйө жүрүп кетип баратат, алдуулары алсызын сүрүп кетип баратат, шаам үйүз букалар сүзүп кетип баратат, кыргыз көчү кылдырап жүрүп кетип баратат, кыңшылаган иттериң үрүп кетип баратат, кыйшактаган арамдар күлүп кетип баратат, үй бүлөлүк саясат үзүп кетип баратат, жаттан алган карызды жаш келечек урпакка үйүп кетип баратат. Аны ойлосом, кайран ичой, туугандар күйүп эле кетип баратат. Чиркин күйүп эле күйүп. Биз болдук шер балдарыбыздан башкабыз. Шерменде болбой ким болду? Азаптуу турмуш айынан атылган кимдир жаш балдар. Алты санаман акча мол, кайра элең ак үйдөн чыгат качкандар. Биз кылып койдук баарын деп, эртеси билегин түрүп чыгышат бийликти көздөй шашкандар. Мерт болгон кимдер жаш балдар, мээнеттин арбын тарткандар. Менменсигендер ким десең, кайра эле менчикке көптү баскандар. Казыны кыя кескендер, казынаны чогуу жешкендер, канга молу колун алгандар, каптап акчаң алгандар, канды мактап, калкты алдап, катарлап базар салгандар. Кайкалап коюп жүрүшөт каржалган элдин андайлар, ошо кайгысын качан билишет? Кампасы канаң арам. Дүйнөгө толгондор шорду билеби, колунда жокту кемсинтип тойгондор шорду билеби. Кайсы доор болсо да канды жандап, калкты алдап соргондор шорду билеби. Кебек бар жерде келемиш, таруу бар жерде таранчы, ошо болгондор шорду билеби. Партия болгон болушуп, папкелеп менен согушуп, пачкалап акча чозушуп, папкелер менен согушуп, аркы терки турушуп, абысындай урушуп, Акаевдин доорунда сен жүргөнсүң деп айтып, Бакиевдин тоюнда сен жүргөнсүң деп айтып, жаныңды жебе кысталак мени менен кошулуп, сен деле тең жүргөнсүң деп айтып, кабыш ибиттей тукуруп, кайран кыргыз журтунун касиетин учуруп, арбактарга жамынып актанганда не пайда, жаат жатка бөлүнүп жактанганда не пайда? Алакандай кыргыз эл ар кимиңди билишет, Манас болуп кеткенсибей, чиркин мактанганда не пайда? Өмүрүң гана таппай өлгөндөр, өрт жутуп турат көргөндөр, өлгөн менен бир кетпейт өкүрүп барып көмгөндөр. Өлүмдөн да бакыт издешер өлгүр өкмөт болуп көнгөндөр. 2 миллиард кайда деп бирөөлөр жүрөт соттошуп, 50 гектар жерди элеп бирөөлөр жүрөт топтошуп, 2 метр жерди элеп бирөөлөр жатат окко чууп. Муздаган аяк үй денеси тигинде музейге эле турат эй окшошуп. Топурак көрбөй тойбос көз дүйнөдө токтолбойт экен жутунмай. Бирөөнүн ойлоп бактысын бирине бирин тукурмай. Көсемел деген кыргыздын ай, ошо көрөр эле күнүң ушулбай. Эл даткандардан кутулуп, эми жер баскандардан кутулбай. Катуу сөзгө арданбай, калыстык сөздөн тайманбай, кайышпай келген элденбиз. Капсалаңа түшсөң ар кандай, кайраттуу калкым бекем бол, кагылам журтум эсен бол, ошо кайрадан кайраң алданбай.